урматтуу депутаттар. Көңүлүңүздөрдү дагы мен статистикага бурам. Мен учурдан пайдаланып эң биринчи депутаттарга, андан кийин Токтогул элине, андан кийин районубуздун башчысы Акылбек Аляконовичке кайрылам. Кайрылуум себеби мындай да, урматтуу депутаттар, бир гана мен сиздерди азыр ишендирүү, сиздерди ушу маалыматты толук кандуу жеткирүү менин максатым. Анткени сиздер ишенич менен бул шаардын келечеги өзгөрөт. Мына муну карап туруңуздар. Урматтуу депутаттар, бул адам. Бирок бул социалдык организм деп айтылат да. Эмне үчүн социалдык организм деп айтып атам? Анткени биздин орган, шаар кадимкидей органда иштеш керек да. Бир жагы мына мусор ташып атат, колу болсо, бир жагы болсо бардыгын башкарып атат, бир жагы светин өчүрүп атат, бир жагы суусун агызып атат, бир жагы дагы ушундай бир күн сайын иш аракет болуш керек. Урматтуу депутаттар, урматтуу ушу мени көрүп аткан эл журт, айтпа койду деп айтпаңыздар. Биздин азыр социалдык организмде тромб пайда болду. Кадимкидей иш жүрүшпөй баштады. Мына мен азыр маанайыңыздарды көрүп атам. Эртеден кечке анализ кылдым. Чарчадыңыздар. Маселе чечилбей атат. Жада калса талашка кирип атабыз. Мен сөзүм кургак болбош үчүн ушуну атайын сиздерге жазып көргөзүп атам. Эң биринчи суу канал. Ар бир тармакта аксап атабыз. Буга бир гана керт баш менен мэр жооп бериш керек. Ал бүгүнкү күндө ушул социалдык организмде тромб. Иштин бири да жылбайт. Суу канал 12 миллион сурап келди кредитти төгүү үчүн. Бул жылдан жылга кайталанат. Макул, буну 5 миллион жылына сурап келсе деле, бул бюджетке сокку. Биринчи маселе. Начарбы суу канал ишканасы? Начар. Экинчи, ыңгайлуу шарт. Мына депутаттар баса белгилүү айтып атат. Талабыңыздар жогору. Эрлан Карпаевич айтты мына. КАМАЗ маселеси боюнча туура айтып атат. Бирок мен ушунун баарын чогултуп айтып атам. КАМАЗдан запкы жедикпи? Мусор ташылбай атат. Бардык ушунун айынан азыр кандай болуп атат? Көчөлөрдү баарыбызга жалап, система айланбай атат. GPS айткам, ким изи канча жылып атат, ким кандай кылып атат, таккыла, отслеживать эткиле, байкагыла деп ал жүргөн жокпу? Жарыктандыруу, комиссия түзүптүр, көчөгө чыгыңыздар, ар бир көчө, өчүк, ар бири жок дегенде бүлбүл деп атат. Мен уялам. Мен аябай уялам. Ушу кирип келатканда эле Бишкектен жарыктандыруусу начар. Кирип келатканда эле үйүмө барсам капкараңгы көчөдө. Анан сени болот депутатсың дейт. Уялам жана жерден. Жана жогорку кеңеште депутат айткандай башым жерге салып алып кирип кетем да. Мунун баары системада ниппил болуп атат да, системада тромб болуп атат. Жашылдандыруу айтып атат мына 0 жашылдандыруу. Жарыктандыруу 0. Же айтыңыздар бир жерде жап-жарык болуп турат деп. Мен дароо ушул жерден өчүрөйүн. Ыңгайлуу шарт, провал. Куладыбы? Юрист. Юристтин иши бир аз мындай, бир аз демдүү, бир аз. Жакшы эмес, бир аз демдүүрөөк кетип атат. Ушул Сапар Токоевич келгенден бери бир жерди утуп алыштыбы? Маселеде мына Турдумамбетовдун Алымкан Тосмозу боюнча мен атайын дагы сунуш бергем, какшадым, 3 жолу видео тарттым. Эл айтып атат, болот сен жылдыра албайсың депчи. Мен жылдыра албайм, печатты бериш керек да. Менде печат жок, менде полномочия жок. Эл билбей атат анычы. Ал не болуп атат? Биз сунушубузду берип атабыз, кеңеш. Биз иштеп атабыз, биз талашып атабыз. Жада калса төрөганы көтөрүп чабып атабыз. Биз кандай түшүнбөйбүз? Жертва болуп кетип атат. Мына Турдумамбетовдун Алымкан Тосмозунда бир жолу мындай арыз жазып, же болбосо юристке мындай мойнуна жүктөгөн жок. Эмне үчүн? Кландардын кагылышуусу деп атам мен. Качан кландардын башы жок болмоюнча Токтогул өнүкпөйт. Принципиалдуу маселе булчу. Мен бүгүн дагы ал тапшырманы берем. Мына жаңы төрага келди, ага да тапшырма берип атам. Принципиальный. Ошондон баштап биздин коомдун аң сезими өзгөрө баштайт. Начар деген бай берем. Билим тармагында мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Билимне биз бардыгын окутпайбыз, министрлик окутат. Мекемесин куруп беребиз. Мына дагы кесиптештер айтып кетип атат. Кайсыл жерде мына Кубай провал болду. Бул эми ички сүйлөшүүлөрдүн ошол жердеги
кандайдыр бир мүчүлүштүктөрдүн айналып болуп атат да. Башында бара калып, эмне куруп айтасың деп жоңго чапкылап, сыйлагылап, түрүн кылыш керек да мэр дегенчи. Чай бере калып, жата калып, тура калып. Кубаев мына маселесинде көрдүңүздөрбү? Билим берүү тармагында бир чоң объектибиз бар болчу, ал провал болду. Бөкөнбай мектеп, ал провал болду. Наристе 5-чи микрорайондогу бала бакча, ал да провал болду. Бир таптаза тапшырып кеткен мекемени да көрө элекмин. Минусу менен болуп атат да. Тапсаңыздар, айтыңыздар. Айтыңыздарчы, тапсаңыздар. Начар. Спорт тармагында мына. Спорт тармагы, мен тармакка бөлүп атам бардык. Бир тармак өнүкпөй атат. Спорт комплекси не болду? Ушул жерде түйүндө туруп, кирип чыгып карай турганды, фундаментин не кылып атасың? Кана эмнени казык кактың? Эмне арматура сайдың деп карап тура турган жерде, ал жерден да утулуп атабыз. Не дейсиздер? Бул да азыр талаш тартышка алып келет, соттошууга алып келет. Мунун баардыгы утуш эмес, утулуш. Парктын ичиндеги мини футбольный поле. Ал деле көрдүңүздөр, эми иш жүрүп атат, бирок араң-сараң жүрүп атат да алдагычы. Мейли анымда галочка коюп койсок болот, бирок ал дагы көп жылдан бери туруп калды. Бюджет толтуруу боюнча бир ушундай бир маселе көтөрдүкпү бир депутат, бюджет кана толтурдуңбу депчи, эмдиги жылга кандай аракетиң бар депчи. Эмдиги жылы кредиттер келет шакылдап, эмдиги жылы дагы жетишпестиктер келет, эмдиги жылы мусордун объему, суунун объему, бардык нерсенин объему келет да. Бюджет толтурууда 0. Ал жөнүндө ойлонуу да жок. Жер адиси. Мына Акжонго комиссиялык текшерүү кылайлы деди элек, инвентаризация кылайлы деди элек, жана башка жерлердин баардыгын иреттеп чыгайлы деди элек. Көрдүңүздөрбү? Ал жакта да мүчүлүштүктөр бар, начар. Парк боюнча өзүңүздөр айтып атасыздар. Ичи мусор, мына Эрлан Карпаевич айтып атат, дагы бир нече депутаттар айтып атат. Эми кебетесиң көрсөң коркосуң. Провалбы жок, парктын ичинде бир нерсе болсо айтыңыздар. Мен айтайын, жакшы болуптур депчи. Аны алып коеюн. Эми тура түшүнөсүздөр, мен жумушум ушул болуп атат. Мен шу көзөмөлдө деди эле, көзөмөлдө атам, сунуш берип атам. Бирок угулбай атпайбы биздин маселелер? Парк боюнча, тротуар боюнча бир тротуар курулдубу? Сунуш келдиби? Бир каржы булагын издеп таба алдыбы? Жок болуп атат. Канча деген бизнесмендер бар, канча деген мен деген адамдар бар. Аз жада калса мен айтып коеюн, мынакей жана асфальт бурчтагычы, больницанын бурчунда магазин куруп берем деген. Мен ба видеого тартып келгем, эсиңиздерде? Эми аны да мага жүктөгөн турат да азырчы. Болот айткан аны депчи. Эми аткаруу бийлиги деген аткаруу колго алыш керек дароочу. Депутат сунуш берет, көргөзөт, беттештирет, ыкташтырат. Анан калганын өзү сүйлөшөт да. Печат ушуда, машина ушуда, бардыгы ушуда болуп атпайбы? Кол ушуда, бийлик ушуда. Тендер боюнча мына Эмил Кадырбекович айтып кетти. 6 объект провал болду. 6 объект болуп атат. Көзгө баскан эле эмне деген жылдарды коротуп атабыз, урматтуу депутаттар. Мына кийинки объектилерден да чырылдап отуп ушул кеңештин күчү менен асфальт жолду баарыбыз монтотуп араң кылдырдык. Чоң объекттердин бири деп эсептейм да. Көрдүңүздөрбү мында тендер маселесинде депутат туура суроону коюп атат. Жана Дарманова деген эмне үчүн бардык эле объекттер провал боло берет, ал айым эмнеге провал болбойт? Ким жоопкерчиликти тартат? Ичинде барбы бир кызыкчылыктардын кагылышы, ыкташкан, же аны дагы эмне блогер болуп таап чыгышым керекпи? Качан мэр өзү самостоятельно кыймылдайт? Начар. Башкаруу боюнча эң төмөн бааны берем да. Сапар Токоевич, мына урматтуу Токтогул районунун акими жана жогорку кеңештин депутаты Кундуз Сулайманов Кошалиевич алып келген кадрыңыздар практикант. Мен ушунтип айтайын сизге. Туура түшүнүңүздөр. Мен жаман көргүм келбейт, бирок мен элдин эртеңин көрүп сиздерге айтып атам. Мына ушул көңүл буруп коюңуздар. Анткени ар бир жумушчудан өзү сурап жүрөт. Сураган жокпу? Юристтен ашып түшүш керек башкаруу дегенчи. Башчы деген. Жер адисинен ашып түшүш керек. Суу каналдан ашып түшүш керек. Ыңгайлуу шарттан ашып түшүш, бардыгынан ашып түшүш керек. Бүгүнкү күндө эмне практика болуп атат, келип болуп. Не жооп бересиңби? Мен буну билем, тигини билбейм, сен жооп берип кой депчи. Жада калса мына юрист өзү доомат коюп атат, менин айлык маянамды бербей калды. Окат кылабы бул адамдар? Эң жакшы кызматкер ушул деп эсептейм. Анткени бул бетке айтып атат. Коркпой атат. Мындай адамды жок кылбаш керек, сыйлаш керек. Кошомат кылган, анан кийин ичара сүйлөшкөн адамдар кетириш керек. Алмаштырыш керек.
Маданият тармағында БЧУ балдар чыгармачылык үйү боюнча марафон өткөрдү. Эгер жанагы Айнура деген айым директор өзү өткөргөн болсо, анда ал молодец. Мына ушул ушуга мен галочка кое алам да. Ушул адам ишти жылдырып атат, аракет кылып атат ал адам. Аракет кылып атат. Эми кеңеш боюнча мына мен дагы бир жолу жаман көрүнүп атам, урматтуу депутаттар. Бул биздин коомубуздун өзгөрүүсүн алып келе турган маселе. Мына Максат мырзаны мен канча ай мурун айткам. Эмне? Кастыкка баратат. Күндөн күнгө кастыкка баратат. Мына азыр комиссияны өткөрсөк, ана урушкан атат. Мына футбольный поляга барсак, ал жактан урушуп атат. Бул кеңештин ичинен чыккан кастык. Адам деген мындай консенсуска барат да, депутаттар менен ич ара сүйлөшүп, бул атайын ушундай органда. А жок, бизде күчкө салып атпайбы мындай? Ичинен буруп атпайбы? Жада калса мен силерге айтайын, кылмыш дүйнөсүнүн элементтерин колдонуп атат. Мен ачыктабай эле коеюн. Бирок кылмыш дүйнөсүнүн элементтери да аралашып атат. Көрдүңүздөрбү? Кеңештин системасын бузуп атат. Бул инсандарчы шаардын өнүгүшүнө жолтоо болуп атат. Өнүгүшүнө жолтоо болуп атат. Ошон үчүн мен баарыңыздарды мына убеждать этип, ишендирип айтып атам. Биз ушул сессиянын жыйынтыгы менен акимге Сапар Токоевичтин ордун, Токтогул шаарынын мэринин ордун, жумушчу ордун кароого жөнөтүшүбүз керек ушу кеңештин жыйынтыгы менен. Болбосо, урматтуу депутаттар, урматтуу Кундузбек Кошалиевич, алмаштырыңыздар, мен силерден суранам. Эгерде элди ойлосоңуздар, мына могу статистика менен айтып атам. Алмаштырыңыздар, тез аранын ичинде алмаштырыңыздар. Жаңы бизге мэрди алып келип бериңиздер, биз жаңы иштегенге даярбыз. Кайсы полевой жатасың? Футбольный поляда уруштуң го. Менде уруштуң го. Кай ким менен уруштуң? Көчөдөн алып келе бересиңби? Көчө ал. Эгер бир асында ортомолдо сөз болсо, бири-бириңерге суроо болсо, бешке чыгып сүйлөшүп керек. Бул жакта мэр отурат, шаардын жетекчиси, бирөөгө отурат, депутаттар отурат. Анан бул жерде сен деп, мындай бирок сура эмес, Ошону мүмкүн Бокигедер айтып койбойсуздар, эмнеге мага айтып бересиздер? Мен бок эмесмин мен сага. Бок эмесмин мен сага. Сен деп, сиз деп сүйлөп атат, анан Мен биздин Мажакем өзү турат, өзү дагы макул, кол алышып, спорттун чегинде нерсе болду. Эки адамды кадимкидей кастык алып барып атат, алып барып атат, Боки өзү. Мажакем өзүгө. Өз колдордо. 1, 2, 3, 4. Конкретно көтөрүңүз. Не деп көтөрүп атасыз? Канааттандырарлыкпы? 1, 2, 3, 4. 4 öyle oldu bu? 5. Ha, 5. 6. Kanatlandıralım деген. Kanatlandıralım emez. 1, 2, 3, 4, 5. Кое туруңуз. Бир сыра көтөрүп коелачы да. Мен ким билесиздер? Азыр көтөрөм. Эмил. Не сеники? Мен Анда биринчи Рыспек деп жазайын. Болот, Болот, Максат, Марс, тексенде алып, Темирлан. Yok, bunda смело эле дан эле айтсаң да. Болбойт дебечи. Кыяс, Мирбек, Асыл, Асыл, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, бул 7. Калганыңыздар калыспы? Жок, көтөрүп коелу. Анда эмесе 3-чү болушу бересиздер. Калыс дегенде болуш бересиздер. Калыс 1, 2, 3, 4, 5, 6. Фамилия айтып коюңуздарчы калыстар. Эрлан, Алмаз,
Emil, ha? Esenköy. Gülzada, Mirza Kerim aka. Clara. Yolda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tur. Деген бұл бойынша сала өш керек міне. Сіздер өзіңіздер дауыс Жоқ, аны айтқан да, бұл айтып отыр. Нұған дауыс бойынша мына факт бойынша Жоқ, по факту кетеді, бірақ бұл айтып отыр, ушул отчетту, Скобка ғана жазып қойын. Қолдауға Белесін, мұнша дауыс қарсы, мұнша дауыс қалыс, мұнша дауыс. қолдауға алынмай қалды, бір өзіңіз юридикалық ба бір помощь деп айтып тұрсың деп акимге ұсыныс беріп қойсыз дейді. Жылдам шегінде қолдауға алынған жоқ десе болады. Жо, урматтуу депутаттар, ар бир нерсенин логикасы, последствиясы болуш керек да. Мен түшүнбөй атам. Начарды отсак, бардын көргөзүп отсак, канааттанбасак, эми юридикалык баа бериш керекпи? Эмне келдик анда? Мен түшүнбөйм. Не келдик бияка? Үйдөн эле СМСтен эле жазып койбойт беле бул нерселерди. Биз атайын чогулдук, ошондой саясий жүрүштү өзгөртүшүбүз керек болуп атат. Элдин эртеңин өзгөртүшүбүз керек болот. Мага акеге жаман көрүнүп, жобо Сапар Токоевичка жакшы көрүнүп, бир андай максат жок. Эгер ушинте турган болсоңуздар анда келбейм мен экинчичи. Жок, келбейм, бойкот кылам мен, алда жака чыгып алып мен бөлөкчө бакырышым керек болуп калат анда. Болса, анда сизден